8 kişiler beni körgünde. Kırk istep boyunca. Ben kızlar öyle tatlıyım. Varenya yemez, bu kıyam. Şimdi okumuyoruz bu sarımsak tatlı. Sarımsak. Can I have a volunteer please come up to the board? Süyüp kaldık desek bu atmıyor biz de. Yakışlar süyüp kaldık. Ay krasavitsa, svidanyağa varıp. Albette ay ay tatlı bol başında. Bir o geyik ki 3 yıldan kiyin anday tatlı bol boyun. Bas oturup sosyalistte, kadın gidiyle oturup. Hem cinis tarakandan kiyin de ufuk etsek. Ankara yemeğin göldüğü işte çöçümen, oşun çöğümen özüm göldük bindim. Aytan. Biz de bölüş bölüşte, bir kanda sucuğun tamakçıda zavır beytti. Çinli aytsam yok, alar kirkizler, alar kürküz çocak sülü abay. Amerika şartta ne var o? Hazır tümörşka çıksam, ne gelirte çıkarsın, ben işte yatağım, oşun dik boylaydı Çinli. Salam. Hoş geldinizler, geldinizler. Geldinizler. Aa, sağ olun. Rahmet, hoş geldiniz. Biz kanday uyu bloğa geldik, kanday özgöçü uyu bloğa. Biz zaman bab uyu bloğa üstte esepteyiz. Zaman bab cübaylarımız. Sujin Khan menen Uluk Şarşenov jaş tugoylor. Alar uyu bloğa kurup jaşap jatkanına bir jıldan aşık uakıt öttü. Sujin Korey tektüü Amerikalık, al mektepte mugalim bolup iştet. Uluk programist. Алар менен бүгүн баалуулуктар, стереотиптер жана мамиле куруудагы өзгөчөлүктөрү тууралуу сүйлөшөбүз. Вау, көйлөңүз өлө сонун экен. Мага аябай жакты жылуу окшойт. Ооба. Көзү түсү окшош экен. Эми, үйүңүздө кандай кыргызча дизайн го, э? Ооба, узакта ошо кыргызча дизайндар бар. Бул комнатасы да ушундай дизайн болуп кетип атат. Ошо биз бул кыргыз дизайн менен. Ауа, дизайнер аяме кыргыз эме улуттук кандай дизайн менен орнаменттер деп коет. Ауа, орнаменттер менен. Эмне үчүн? А бул эми биздин квартира эмес, бул жака бул Аксай Travel'дин курулушу эмес болчу экен. Илгери дегенде мурунтан туристтер келип жашачу экен да. Там мисалы 1-2 ай калган, узун убакыт калган адамдар келип жашачу экен да бул жакта. Ошолор мисалы кыргызча нерселерди көрүп турсун деп ошондой болуп жатат. Kanda ait bu kamızda. Sonunda anan sizlerge jaktı tanıdık. Albette. Bir yıldan köp aşıp ketti bu jakta turabızda. Özgördüğün var mı je sat alasız? Kvartira. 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 Sizler bir-birinizlerde kantip taptıñızdar? Kantip tanışıp kaldıñızdar? Biz Ayalda tanışkanımız kala. Biz azır Bişkek'te yaşayız, birok en başında biz Ayalda tanışkanımız. Kaysa Ayalda? Kaydı kötesin mi? Ben Üsküköl'de volunteer olçumun. Aksu rayonunda, Akbulun degen Ayalda. Ayalda'nın mektebinde işçimin. EduPage programmasını işlep türgen olçumun. Proyektmen oşu. Gölde oşu ağır bir rayonuna girip mektepterge Türkiye'nin ustanovka kılıp, anan alacaktan düşündürüp erip, okutularını ötkörçüyüz. Ошол ак буундай мектепке барган, анан директор бараткандарга айткан болчу да, бизде бир волонтер бар, кыргызга эле окшош, анан кыргызча да жакшы сүйлөйт деп, жана на мейл деп койгом да, анан өзүм ишим кылып отургам, ошо директордун кабинетинде отурсам, анан бир эле ошо сүжүн кирип калды. Мен кыргызда эле ойлогом да, саламатсызбы, саламатсызбы деп эле, анан ал да кыргызча сүйлөп баштаса, мен деле кыргызын ойлоп, саламатсызбы, саламатсыз кандайсыздар, анан бир эле отуруп жанына отуруп калды, анан ошо сүйлөп кеттим, ошо сиз жана волонтерсиз десем, ооба, мен волонтермин деп, анан ошентип англисче сүйлөп кеттик. Анан мен англисчемди угуп алып, анан аябай эметип таң калып, вау, ушундай да англисчем жакшы сүйлөйт экенсиз депчи. Эмне кылып жүрөсүз биякта деп ушинтип сурап, анан ошол жерден сүйлөшүп кеттик. Номер алмашып, анан ошо. Танышып калдыңыз. Танышып калдык. Сиз эми башында кыргыз деп эле ойлогонсуз. Ооба, башында кыргыз деп ойлогом. Негизги кишилер мени көргөндө ооба, кыргыз деп ойлойт. Кыргыз деп эле ойлойт атайын. Анын үстүнө кыргызча да жакшы сүйлөйт турбайсызбы? Ооба, жакшы сүйлөйт. Аябай жакшы эмес, бирок сүйлөй алам. Баш кошуу чечимин кантип кабыл алдыңыздар? Баш кошуу чечимин сүйүп калдык десек болот бир бирибизди. Жакшы эле сүйүп калдык, сүйлөшүп жүрдүк. Эмне таасир берди чечимди кабыл алышыңарга? Адатта бир окуя же бир айткан сөзү да таасир берип калат го. Сүйүндүн мен өзүн таасир болгон бул өзүнүн эмеси болду. Ачыктыгы болду аябай. Бүт нерсеге мындай ачык карап, ачык айткан, бир нерсе жакпаса бетиң айткан. Апама окшош да ошол жагынанчы. Ар бир бала эле апасына окшош бир идеалдуу эме аял издейт экен, ошондон ошону тартылат экен да өзү элечи. Ошо апама окшош экен көп жактары, көп мүнөздөрү ошончуктан анан
жактырып сүйүп калдык. Ошол жанын мен. Сүйүн сизгечи? Эмне таасир берди? Бу кыргыз жигитине турмушка чыгам дегениңизге. Эме, башында келгенде мен кандай кыргыз жигитке күйөөгө, кандай кыргыз күйөөгө тием деп ойлогон жокмун. А, бирок жана ага чейин көп кыргыз эркектер менен таанышканмын. Жөн эле айылда жана башка эме корпус мирада иштеген кишилер менен таанышканмын. Жана алар бир аз эме башкача. Ошон үчүн эме кандай айырмасы көп бизде эме эме маданиятыбыз аябай башкача. Анан улук менен таанышканда ал аябай ачык сүйлөп, жөн эле эме кандай бүт ойлогон нерселерди айтып берет ага. Ошон үчүн билбейм, таң калдым. Андай кыргыз киши менен таанышкан эмес мен ошон үчүн. Башкача кыргыз жигит. Ага, башкача. Ал негизи эме бир аз заманбап ал өзү. Ал да кандай бул дүйнө жүзүндө көргүсү келет, анан башка тилди сүйлөй алат. Ошон үчүн жакшы да ал. Сонун. Кыргызча той берип үйлөндүңөрбү? Кандай болду биздин нерсе? Той бергибиз келбей. Кандай биздин стайл эмес? Биздин ошо оюбуз эми тойго ошону короткон болгон акча болобу же болбосо ошол тойдо өткөргөн убакыт болобу аны башкача өткөрсө болот да. Эми тойду эми мындай чакан той кылса болот, аны уже пландап бар да, азырынча эмес да. Кийин убакыт өткөндөн кийин мүмкүн аябай жөнөкөй эле. Ооба, жөнөкөй эле. Жакын туугандарыбызды чакырып эле. Мүмкүн 50 киши максимум болот. Анткени Кыргызстанда тойлор киши көп келишет, анан эме аябай стресс стресс көп болот. Ошон үчүн жана мен бир аз капа болмокмун, анткени кыз узатуу кыла албайм, туугандарым келе албайт, досторум да келе албайт. Ошон үчүн мен жалгыз эле болмокмун. Ошон үчүн пандемияга да байланыштуу деп э, анткени туугандар эч ким келе албайт, азырынча Америкадан чыгыш да кыйын. Анан ошон үчүн азырынча токтоттурдук ал нерсени, баары коронавирус болгон үчүн. Анан кийин планда бар албетте, буюрса чакан бир той кылып коемго. Сүйүн, сиз кыргызча аябай жакшы сүйлөйт экенсиз. Каяктан кантип үйрөндүңүз, канча аралыкта? Мен 11 жумага курска бардым. Бияктанбы? Ооба, Тынчтык корпусу бизге курс берет 11 жумага. Кыргыз тили жана кыргыз маданияты жөнүндө үйрөтөт бизге. Менин мугалимим Раха деже, мен ага аябай ыраазымын. Анткени эме кандай десем, it's all because of her that I know how to speak Kyrgyz. Анын жардамы менен тез үйрөндүңүз э? Ооба, анын жардамы менен тез-тез эле үйрөндүм. Демек Америкада жүргөндө билчү эмессиз кыргызча? Ооба, алфавитте билчү эмесмин. 11 жуманын ичинде эле үйрөнүп алдыңызбы? Ооба. Ушундай жакшы деңгээлде. Аябай кыйын болду. Анткени күн сайын 9-дан 5-ке чейин кыргыз тили окуганбыз. Эме биринчи күндөн 6-нчы күнгө чейин. Күн сайын. Азыр ким жакшыраак кыргызча сүйлөйт? Албетте ал кыргызча жакшыраак сүйлөйт. Анын эне тили ошон үчүн. Бирок сүйүндөр жетип кал деп эсептесек болот. Жетип калды. Буюрса 2 жылдан кийин таптаза сүйлөй алам. Максатым бар. Менин максатым ооба. Кыялым десем. Сүйүнхан эл аралык жеке менчик мектепте мугалим болуп иштейт. Ал башталгыч класстын окуучуларына математика, илим жана англис тили сабактарын окутат. Азыр сиз мектепте башталгыч класстарга сабак берип атасыз. Мугалимдин түшүк аябай оор экенин билебиз. Сиз кандайча бул кесипти тандап калдыңыз? Мен өзүм негизи сабак бергенимди аябай жакшы көрөм. Мен да жаш кезимде эме этюдка барганмын, эме бир репетитор менен жолугуп, жана мен аны аябай жакшы көрчүмүн. Ошон үчүн андан үйрөндүм. Жана университетте окуганда мен да сабак берчимин. Биологияда. Ошол билбейм. Негизи кыйын болот ооба, албетте. Кыйналам кээде, бирок жакшы көрөм. Ошон үчүн аябай кыйын иш эмес мен үчүн. Демек бала кезиңизден бери келаткан кесип турбайбы? Ооба. Кыргызстанда мугалимдин түйшүгү кандай экен? Ар бир мугалимдин тажрыйбасы башкача болот. Мен азыр частный мектепте иштейм, ошон үчүн бир аз жеңилирээк. Мына ассистентим бар, жана биздин окуучулар эме алар эме алардын ата-энелери аларды аябай жакшы колдойт, көп колдойт. Мен волонтер болгондо кыйынчылыктар көп. Анткени
kitap az, işte eski bolat. Muallimdere da negizi özü alar da sabah ötünü ava jakış bilbeyt. Oşun üçün ayala tajırba ayabay başkaça. Yaqta ayabay jengil. Кыргызстандык окуучулар менен иштөөдө кандай айырмачылыктарды байкадыңыз? Мисалы, Америкадагы окуучулардан кандай айырмаланат экен? Түшүнө эле айтсам, айырмасы көп эмес. Алар аябай окшош менин оюмча. Анткени биздин окуучуларыбыз алар башка өлкөлөрдөн келген, башка өлкөдө төрөлгөн жана чоңойгон. Эми кыргыз балдар алар негизи аябай жакшы. Айылдык балдарды аябай жакшы көрөм. Анткени алар аябай ыраазы. Жана күн сайын келгенде аябай мындай жакшы болуп, ошон үчүн кыргыз балдарды аябай жакшы көрөм, негизи айылдык балдар. Бирок шаарда кыргыз балдар аябай башкача го. Бир аз эме кандай эме муздак десем болобу, анткени англисче муздак болот, like they're cold. Hello gentlemen. Булар менин окуучуларым. Окуучуларыңыз менен кыргыз тилинде да сүйлөшөсүз бе? Чынын айтсам жок, алар киргиздер. Алар кыргызча жакшы сүйлөй албайт. Сиз сүйлөсөңүз таң калышабы же көңүлдө эле бурбайбы? Алар таң калат, эми кыргыз окуучулар алар аябай таң калат, бирок алар өзү жакшы сүйлөй албайт. Негизи түшүнөт, бирок сүйлөй албайт, уялат. Билбейм, бирок биз чогуу сүйлөшсөк аябай сонун болмок менен оюмча. Негизи менин ассистентим менен эме кыргызча сүйлөшөбүз. Кыргызча англисче аралаштырып сүйлөшөбүз. Ал үчүн англисче сүйлөшсөк аябай жакшы практика болот, бирок мен үчүн кыргызча сүйлөшсөк сонун практика болот. Бул мен жана менин ассистентим. Аты Эркинай. Эң сонун. Биз экөөбүз көлдүкпүз. Экөөбүз көлдүкпүз. Көлдүкпүз, сиз көлдүксүзбү? Ооба, мен көлдүкмүн, албетте. Эмнеге? Анткени мен көлдө иштеп жүрчүмүн, ошон үчүн мен өзүм көлдүкмүн деп айттым. Үсүк көлдүн акуусубуз. Акуусубуз? Үсүк көлдүн акуусу. Улук Шаршенов учурда питон тилин үйрөнүү үчүн 3 айлык буткемпте окуп жатат. Ал буга чейин Түркияда окуп, англис тили жана адабияты бөлүмүн аяктаган. Программист болуу үчүн эмне үчүн курста окууну чечтиңиз? Жогорку билим сиз үчүн мааниси канчалык? Мен жогорку билимге негизи эле башынан эле мындай көп көңүл бурган эмесмин. Мен анткени окуп баштаганда эле мен университет Турцияда окугам. Ошол Турцияда жүргөндө эле мен университетте дипломго үчүн эмес, именно так айтканда билим үчүн окуганга аракет кылгам да. Мен мээмде эмне калат да? Дипломго ал кала берет. Именно мээде жана ошол тажрыйба эмне болот да? Ошондон көп акцент кылам десем болот да. Бул жактан биринчиси убакыт. Албетте, мисалы университетке барсаң ошол эле программаны узунураак айтып берет да, бирок мындай узун алат да, 4 жыл же 3 жыл болуп кетиши мүмкүн. Бул жактан 3 айдан базистик билим алсаң болот да, 3 айдын ичиндечи. Негизи бул жакта мен питон тилинде иштейбиз, окуйбуз, ошону үйрөнүп атам. Бирок негизи мен JavaScriptте баштагам биринчи 2 күн. Анан кийин кайнатам өзү да программист, ал айтып калды да, питондон башта, анткени питондон баштасаң кийинки тилдер оңойраак келет. Ошондуктан питонго өтүп, эч бир өкүнгөн жокмун. Сиз азыр биздин мектептерде колдонулуп жаткан электрондук күндөлүк деген долбоордун авторлорунун бири экенсиз. Ошол долбоордун жыйынтыгы кандай болду? Силер ойлогондой элеби? Күндөлүк эмес, ал жакта EduPage деп аталат да, бирок электрондук күндөлүк деген эме кирет да, подразделение деп койсок болот. EduPage бул Европадан келген программа. Ошол атайын мектептер үчүн электрондук журнал болобу, электрондук күндөлүк болобу, ошолордун баарын чогуу иштеп турган бир платформа да. Ошо биз алып келип команда менен биздин агайыбыз бар, ошол агайыбыз менен чогуу алып келип иштеттик. Региондорго барып койдук мектептерге. Бул мисалы Ошко бардык, Баткенге бардык, Ысык Көлгө бардык, Таласка, Нарынга, то есть ар бир регионго барып мектептерге каалаган мектептерди коюп чыктык. Анан азыр буюрса иштеп жатышат. Иштеп атат. Ооба, албетте. Эми азыр так бир санын айта албайм, бирок болжол менен бир 400-500 мектептей бар биз койгон. Анын ичинен ошол бир 80% иштейт деп ишенем да. Бул менин эжекем, бир тууган эжекем, аяйым аты. Бизде ошо эметип койгонбуз, башына сөзкөндө эле ошо келгенде эле сүжүн менен дагы ата энем менен отуруп, мисалы ар бир жума сайын воскресенье болобу же суббота күнү, же биз мисалы ата энемдикин арабыз, же ата энем биздикине келет, же болбосо биз айкеженикин арабыз, ушундай кылып
алмаштырууга аракет кылабыз да. Ар дайым эле болбор бит, бирок ар дайым аракет кылып турабыз да ошого. О, негизи келин алганда, негизи келин көп жумуш кылышы керек. Мисалы үчүн ар дайым тамак жасап, конок тосуп, ошон үчүн бираз кыйын болот. Жана мен өзүм кыргыз тамак жакшы жасай албайм. Жана бир жолу мен эме корейский тамак жасадым го. Жана анын атасы анча эме жакпай калды. Ошон үчүн көбүнчө мен аларды мен кафеге чакырам. Кандай тамак жасаганын үйрөнөсүң кыргызча тамактарды? Мамам пельмени жасайт. Пельмени, манты. Бираз үйрөнүп болгон. Мен да ага үйрөттүм эме кандай күрүч жасаганга. Konuk kese barın. Sizin sizlerde kanday o? Konuk kese barın çağırasın mı? Barın çağırmayasın mı? Konuk biraz kele. Arkanday bulut. Ankeri, benim dostlarım benim üyüme kelese. Alar öz öyle yap kete. Demek mi? Cegis kelese. Alar öz alar. Öz alıp geliyor. Oh. Kanka da çok özür. Oh, şunday öz. Demek konuk tosuk. Misal üçün 10 kişi gelse bu ayvay çoğun toy bulup bizge. Bir o bir hafta asele o bu bir uyu bir öyle. Siz gelin olup gelinde kızmat kıldınız mı barım? Kızmat? Kanday kızmat. Çok ben Atenem Alcan'dan ayvay düşünük görsettü ayvay katı. Misal Zücün ayvay kıynap, saat apam dele. Bas digini kıldı tam çayı uyuyemez de. Bunda kıynağın yok da çıkacağınca. Oş olcağın ayvay razımında. Аябай ыраазымын. Акырын-акырын үйрөтүп атат да, бирок акырын-акырын үйрөтүп. Мен көргөнмүн айылда. Мен кызмат кылып, жаңы келин, көп кылыш керек го. Бирок алар менден көп күтпөйт, ошон үчүн аябай ыраазымын. Алар түшүнүктүү кишилер негизи. Сиздердин үйлөлүк баалуулуктарыңыздар кандай? Эмнелерге өзгөчө маани бересиздер? Бири-бирибизди түшүнүү деген ошол эң маанилүү деп эсептейм. Бири-бирибизди угуп düşünüp anan oşo bir-birisini ordubuzga öz üstü koyup анткени биз жөнөкөй бир үй эмеспиз кыргыз элечи биз деген ар башка улуттан келген ал башка ар башка маданияттан келген бир адамдарбыз экөөбүз баш кошуп анан түшүнбөсүздүк бизде көп болчу азыр кудай шүгүр болбой калды деп элесиз эми болот ар бир үйдө болот дечи ал нерсе бирок азыраак болуп калды айтсам болот ошол түшүнүксүз болгон убакта бири бирибизди түшүнүп бири бирибизге ошол оюбузду толук айтып берип, анан кийин ошол бири-бирибиздин сезимдерибизди оорутпай, жакшы бир чечимге келгенге аракет кылабыз ар дайымчы, орто бир чечимге. Бир нерсе жакпай атса, мага бир нерсе жагып атса, ошонун ортосун чечкенге аракет кылабыз да, айтып кеткен элечи. Кандай отуруп алып сүйлөшөсүңөр? Ооба, отуруп алып эле бетме-бет. Мен ага чейин, мисалы, сүдүнгө чейин мен андай бир мүнөзүм жок болчу да. Мен сүйлөшпөгөнгө аракет кылчумун да, мисалы. Достор менен урушамбы же туугандар менен урушамбы мындай качып кеткенге аракет кылчумун да. Бирок Сүжүн менен мисалы Сүжүн мени ар дайым чакырат да бас отуруп сүйлөшөлү, азыр ушул жерден бүтүрөлү депчи. Антондон кийинки калып калат деп ушинтип анан ошон үчүн аз көнүп калганбыз. Бир нерсе түшүнүксүз болуп калса бас отуруп сүйлөшөбүз деп сүйлөшөбүз да, кадимкидей эле отуруп. Эми жинибиз тарагандан кийин да урушуп кетсек. Варенье эмес, бул кыям. Чеснок эмес, бул сарымсак. Сарымсак. Кээ бирсе ошо кыям мисалы үчүн мен бирге эмесмин. Варенье экен. Слива. Слива. Деген сөз бирге эмесмин да. Мага үйрөткөн да Сүжүн. Сизди айтты беле. Жок. Мен айтпай калсам да. Слива кандай болот түркүчө? Слива? Ооба. Кара өрүк. Молодец. Азамат. Сиздер башында да айтып кеттиңиздер биз заманбап үй бүлөбүз деп. Чын эле ушул заманбап жаш түгөйлөр катары силер Кыргызстандагы кандай стереотиптерди талкалап атасыздар? Эми ошо эң биринчи эле стереотип бул үй бүлөдөгү позиция деп эсептейм. Мисалы бизде Кыргызстанда кандай эркек иштейт, таап келет, аял үйдө отурат, тамак жасайт, балдар карайт дегендей. Бизде андай нерсе жок. Мисалы Сүжүн өзү иштейт. Эртең менен 8:00 кетип, кечинде саат 5:00 келет. Мен мисалы өзүм окуйм, курста окуйм азыр. Мен деле эртең менен кечинде келем. Биз бөлүшпөйбүз да. Сен муну кыласың, мен муну кыласың деп. Биз мисалы мен келип калсам,
мүмкүнчүлүк болуп калса, тамак жасаган аракет кылабыз. Болбосо, башка бир нерсе даярдап койгон аракет кылабыз. Сүзүнө келип калса, манай болуп калса, же болбосо мен манай болуп калса, ошо тамак жасаган аракет кылабыз да. Бизде бөлүшпөйбүз да. Бир гана сүзүн тамак жаза бербейт да. Биз мен да жардам берип турам. Үй жыйнагым деле ушундай. Бир гана сүзүн эле кылар бейт аны. Мен да жардам берем. Анткени мен да бул жакта жашайм өзүм. Ошол бир стереотипти боздук деп эсептейбиз да. Анткени андай нерсе менен жашабайбыз да. Жөн эле стереотиптерди карабайбыз. Бизге ыңгайлуу болсо, бизге жетет. Эң башкысы ыңгайлуулук. Ооба, башкысы ыңгайлуулук. Бизде мисалы кыргыз салтта кечирим суроо жана мен сени сүйөм деп мисалы өзүң сезимдериңди айтуу аябай кыйын да. Биз ушинтип өсүп дагы бир жерден үйрөнгөн эмеспиз да, ушинтип өскөнбүз тилекке каршы. Бирок ошону мисалы аракет кылып атам азыр сүйгөндөрүмө, жакшы көргөндөрүмө адамдарга айтып турганды ошону эстеп. Анткени сүжүн мага үйрөттү ал нерсеничи. Мисалы күн сайын айтканды аракет кылабыз бир бирибизди. Мисалы мен сени жакшы көрөм, мен сени кылабыз. Кечирим сураганда ошол ошондой эле да, кечирим сураганда аракет кылам, келип эле дароо эле. Мисалы башында кечирим сураганда жөн эле кечирип койчу деп койчумун. Азыр үйрөнүп, кечирим сураганда мисалы эмне үчүн кечирим сураганды айтып үйрөнгө үйрөндүм да. Анткени улам сурайт да. Кечирип кой десең жетпейт депчи. Эмне үчүн деп катаңды бил депчи. Ошол менен өсүп мындай жакшы нерсе болду деп элестетесиз. Жакшы. Сонун сүжүн сиз эмнени үйрөнүп атасыз улуктан? Мисал үчүн сыйлоо боюнча. Анткени Америка жакта биз аябай ачык сүйлөшөбүз негизи. Эме босс менен же улуу туугандар менен ачык эле сүйлөшөбүз. Бирок биякта аябай орой болуп калат. Жөн эле ойлорум эме айтып бере албайм биякта. Ошон үчүн ал кандай үйрөттү мага кандай контрол кылышын. Контролдошуң керек деп. Ооба, кандай чыдап, анткени Америка жакта мисалы үчүн менин тайынным бир туура эмес айтса, мен айтып бермекмин. Тайынным сиз туура эмес айтып турсуз, айттыңыз, мен таарынып калдым сизге, анткени ддддддд айтып бере алам. Бирок биякта андай кыла албайбыз, анткени өлө орой болот. Андан мен айтсам, мен таарынып калдым, алар да өзү таарынып калат мага, ошон үчүн. Биякта бир аз сабырдуураак болушум керек, бир аз эме назигирээк болушум керек. Alright, I want us to do this individually on our own. We're gonna do this on our own. Сиз азыр Кыргызстанда бир нече жылдан бери жашап иштеп жүрүп, Кыргызстанда билим берүү системасын көрүп жатсаңыз керек. Эмнелерди өзгөртүш керек деп ойлойсуз? Эмнелер жетишпейт? Мамлекеттик мектептерде менин оюмча билбейм, мүмкүн алар өзү өзгөртө албайт, анткени акча аз. Акча бар болсо менин оюмча технология менен биз чогуу эме өзгөрүшүбүз керек. Ошон үчүн эң биринчи смартборд керек менин оюмча. Аябай жемиштүү болот сабактар, балдар үчүн аябай кызыктуу болот. Анан экинчи, мамлекеттин мектептерде 2-3 же 4-5 смена бар. Ошон үчүн алар аз окуйт. Менин оюмча алар эме 6-7 же 8 саат окуса жакшыраак болмок. Описана проблема, да, с вашим кодом. Кыргызстанда IT продуктуларды баалаган, түшүнгөн инвесторлор эмне үчүн аз? Бул ошол IT тарманын өнүгүшүнө кандай тоскоолдук кылат? Инвесторлор үчүн бул жаңы нерсе болуп атат да, дагы деле да. Азыр эми оңойгон баштады, түшүнүп баштады бир аз болсо да. Бирок инвесторлор үчүн бул нерсе жаңы болуп атат Кыргызстанда өзгөчө. Анткени бизге бул нерсе жаңы келип баштады, өзүңүз деле байкасаңыз болот. Балким акыркы 3-4 жыл мурун эле мындай нерселер жок болчу да, курстар аз болчу. Тоскоол ар дайым болот, ар бир тармакта болот да. Бирок бул жака убакыт керек, бир гана убакыт керек да. Анткени мисалы айта кетсек, интернет деле 90-жы жылдары чыкканда инвестор деле кызыккан эмес. Баары эле бул эмне деп өчүп катты деле, газета калат, же болбосо кагаз калат, же телевизор калат деле жүрүшкөн. Бирок эмне болду интернет? Азыр интернетсиз эчтеке жок, туурабы? Жашообузбу, баары интернет болуп кетти да. Ошондой эле мисалы менин оюмча бул нерсе акырын-акырын келет, анан ишенем бир 10 жыл болобу, 5 жыл болобу биздин Кыргызстан ошо IT жагынан аябай өнүгөт депчи. Азыр эле өнүгөт жатат да. Сиз келечекте каякта иштегиңиз келет? Мен келечекте эч жакта иштегим келбейт. Мен өзүмө максатым бар, өзүм өзүмө иштейм депчи. Мен өзүм же өзүм компанияма ачкым келет, же болбосо өзүм мындай өзүм өзүмө босс болгон бир жумушка эметкенди жакшы көрөм да. Анткени менин өзүмдүн ичимде ушу ген деп койгондай мындай бирөөгө иштегенди жаман көрөм да. Анткени мен буга чейин көп жерде иштеп чыккам да. Турциядан келип,
ар бир тармакта иштеп чыккам. Такси, тамак аш тармагында, отель тармагында, туризм тармагында бүт жакта кылып көрдүм, өзүмдү текшерип көрдүм, бирок бирок иштеген жакпайт экен мага. Ошон үчүн мен азыр ошо өзүм окуп, мисалы бул жактан программаны окусаң, өзүң өзүң иштейсиң да, фрилансер деп коёт. Ошо өзүң проект алып. Кандай IT продукт жасаңыз келет анда? Ал кандай маселелерди чечет? Келечекте кыялыңызда бир жакшы бир мен азыр өзүм негизи криптовалюта менен аябай кызыгам, иштейм ошол менен дагы да. Бир жылдан ашып кетти. Кызыгып иштеп, ошол жактан дагы менин кирешем бар да, эми ал жактан алып турам. Ошол жактан ошол тармак менен байланыштуу бир жакшы бир проект бар эсим оюмда. Эми бирок аны айтканга бир аз эрте деп ойлойм. Анткени жакшы инвесторлор же стартап кылган адамдар көп. Анан ал идеяны алып кетип калышы да мүмкүн деп коркунучтамын. Ошон үчүн айткым деле келбейт. Бирок ошол криптовалюта менен байланыштуу деп үмүт кылып атам. Ал кандай маселени чечет адамдарга? Коопсуздук беребиз же эмне? Ал маселени чече турган нерсеси жагы, то есть маселе чече турган жагы ал жактан адамдардын ошол криптовалютага жолун оңой кылыш да. То есть биздин банктар мисалы криптовалюталарга биржалар менен иштешпейт. Кыйын да, мисалы түзмө-түз чыгара албайсың акчаны, жолу сала албайсың да. Ар дайым да бир башка бирөөдөн өтүш керек да. Ошол мисалы жолду оңой бир жол кылып берсем, мисалы жакшы болмок деп ойлойм да. All right. Can I have a volunteer please come up to the board? Show us our original coordinates and our translated. All right. Let's have Zalkar come up. All right, Zalkar. Сиз келечегиңизди кайсы өлкөдөн көрөсүз? Кыргызстанданбы же кайра Америкага кеткиңиз келеби? Мен да өзүм жакшы билбейм, айта албай атам. Анткени мен негизи дүйнө жүзүндө көргүм келет. Ошон үчүн мүмкүн Кыргызстанда дайыма боло албайм. Мен мүмкүн башка жерге баргым келет. Көрөбүз. Мен өзүмчө башка азиялык өлкөгө же Европага аябай сонун болмок. Ушул жактарда да барып мугалим болуп иштеп көргүңүз келет? Ооба. Албетте. Кыргызстанда мындай жаш түгөйлөр бактылуу жашаш үчүн кандай шарттар болушу керек деп ойлойсуздар? Менин оюмча үй бүлө менен кандай гармония десем болобу? Гармония болуш керек. Анткени биз бири бирибизди жакшы түшүнөбүз. Бирок кээде анын ата энеси мени түшүнбөйт же мен аларды түшүнбөйм. Ошон үчүн биз баар кишилер аракет кылыш керек. Жөн эле экөөбүз аракет кылса, бул жетпейт. Алар да аракет кылыш керек, мен да аябай көп аракет кылышым керек. Анткени мүмкүн конфликт болот. Ар дайым гармония болбойт. Ошон үчүн конфликт болгондо кандай десем? Бардык тараптан аракет керек, э? Кечиресиз. Жок, эчтерсеңиз. Эч нерсе эмес, Суджин, сиз эмнеге катыр болуп атасыз? Мүмкүн көп кыргыздар макул болбойт. Бирок менин оюмча өзүбүз жашасак, бул эң жакшы болмок. Анткени биз өзүбүздө өсүшүбүз керек. Сен макул эмессиңби? Эмне үчүн? That we should live on our own. Half-half. You only say half-half because you're thinking about your culture and identity. Бирок сен өзүң каалайсың. Ал жөн эле жарым-жарым деп атат, анткени ал да элимдин боюнча коркуп атат. Бирок ал өзү каалабайт. Эчтеке болбойт. Жаман комментарий бар болсо эчтеке болбойт. Айтып бер, айта бер. Менин оюмча ошо эң башкы жана маанилүү ушу элиминейт деген сөз ушул бир понятие бар да бизде башыбыз куюлуп калганда ошондон качыш керек да. Анткени биз элиминейт деп жүрө берип, өзүбүздүн бактылуубузду, өзүбүздүн жеке үй бүлөлүктүк бакытты ойлобой калабыз да. Ошол нерседен эң биринчи качыш керек деп ойлойм. Анткени ошол нерсеге көп көңүл бурбай алсаң, жашооң оңоюраак болот деп ойлойм да. Эми элиминейт эл сүйлөп кала берет ал нерсечи, ал ар дайым бар болот да. Ошол нерсе жетпейт деп ойлойм да жаш жубайлардын бакыты үчүнчү. Экинчиси бул ушу мисалы аял киши эркекке сүйлөй албайт же каршы келбеш керек деп айтылат. Жок, ар бир адам өзүнүн оюн билдирип, туура эмес болсо туура эмес деп айтып, туура болсо туура деп колдоп ошону айта билиш керек экен да. Ошо эң башкысы бири бири менен сүйлөш керек да адамдарчы, ошо жубайлар. Сүйлөшпөсө эркек өзүнүкүн ойлоп отура берет, аял өзүнүкүн ойлоп отура берет да, ошондон конфликттер болот да. Эң башкысы сүйлөш керек экен да.
көп эме жаңы үйлөнгөн жубайлар негизи күйөөнүн ата-энеси менен жашайт. Жана албетте өзү каласа бул жакшы эле алар үчүн. Каласа, өзү каласа. Бирок көбүнчө мен досторум менен сүйлөшүп эме билип калганмын. Ата-энеси бактылуу болсун ойлонуп, алар менен чогуу жүрө эле жашайт. Бирок алар өзү каалабайт жана ата-энелери билбейт. Жөн эле бул салт. Ошон үчүн албетте силер мен менен жашайсыңар. Бул эме сөзсүз эме кандай салтты кармашыбыз керек деп ойлойт алар. Бирок билбейм көп ата-энелер алардын балдарынын бакыты жөнүндө көп ойлонбойт. Ооба. Ушундай окшойт менин оюмча. Силердин үйбүлөдө силер өзүнчө жашайсыңар, э? Ооба, өзүбүз жашайбыз. Анын ата-энеси, улуттун ата-энеси аябай түшүнүктүү кишилер. Ошон үчүн алар бизди сыйлайт жана биз бактылуу болуш үчүн кандай индепенденс берет бизге. Көз карандысыздык. Узун сөз. Өз алдынча жашагыла деп уруксат берет, э? Ооба, уруксат берет бизге. Ата-энеси капучино. Албетте. Бизде сөз каптам айранбы? Ооба. Негизи Кыргызстанда жашоолор көп да. Ошол эле жаштар эле жаңы эле үйлөнүп, эки жолго түшкөндөр да жок эмес. Ушундай ажырашуулардын саны азайтыш үчүн эмнелер болуш керек деп ойлойсуңар? Эмнелерден улам келип чыгып атат ажырашуулар деп ойлойсуңар? Менин оюмча алар өтө эрте үйлөндү. Чын, бул чын менин ойлорум. Кыргызстанда кандай маданияты, сүйүү боюнча маданияты аябай башкача. Кыргызстанда баппар эле үйлөнөт го. Кээде бир айдан ичинде да үйлөнсө болот. Бул эчтеке болбой, нормально биякта. Бирок Америка жакта биз көп-көп сүйлөшүп, көрүшүбүз керек. Анткени биздин менталитетибиз, биздин жашообуздан ичинде эме көп нерсе өзгөрөт. Мисалы үчүн башка жумуш тапса, башка жер болсо, кандай чечет, анан эме кандай травма бар болсо кандай чечер өзү. Ошон үчүн көп сүйлөшүп көрүш керек. Андан кийин мүмкүн 2, 3, 4, 5, кээде 10 жылдан кийин сүйлөшкөндөн кийин үйлөнсө болот. Анткени башында дайыма жакшынакай мамиле түзөт. Ай, красавица, свиданияга барып, албетте аябай таттуу болот башында. Бирок 2, 3 жылдан кийин андай таттуу болбойт. Менин оюмча көп жубайлар алар баппар үйлөнүп, андан кийин 3 жылдан кийин эмне болду биздин кандай сүйөөбүзгө? Бирок кандай алар таң калышат. Кандай like who is this person? Бул адам ким деп? Таанбайт, э? Ооба. Жанындагы адамды жакшы. Эң башкысы жана ошол тойлорду көп ойлонушат адамдар, тоже ошо той кылыш керек, анан тигин чыгыш керек, бунчу чыгыш керек, ошондо калган мисалы кандай киши менен үйлөнөт, кандай жашоо түзөт, кандай кийинки финансовый жагынан кандай болот, ошонун баарын ойлонбой эле көпкө көп үйлөр ошентип курулгандар көп да. Анан ошон үчүн алар аябай кандай десем эме болот да, назик болот да. Бир нерсе болсо эле бат эле бузулуп кеткендерчи, ошолор көп болот да. Эми бузулбаш үчүн, адамдар ажырашпаш үчүн эң башкы сабырдуулук керек. Сабырсыздыкты таштап, ар дайым кайра артка келип ойлонуп аракет кылыш керек да, жумуш кылыш керек да. Баса, сиз Америкага бардыңызбы? Жок, бара элекпин. Сүйүнүүнө? Жок, бара элекпин. Бирок ошо буюрса визага азыр эме бердик, жөнөттүк. Буюрса ошо декабрда белгилүү болот. Болсо дароо эле кетебиз албетте. Анткени мен дагы көп таанышым келет аябай. Сүйүн да аябай мени каалайт ошо жака барган. Анан ата-энеси да мени күтүп атат аябай көп келип таанышсын деп. Бүт баарын көрсөткүм келет. Ата-энеңиз да күтүп атабы? Ооба, менин апам аябай көп күтүп атат. Атам бир аз тынчсызданат албетте. Мен анткени сиз билесиз, Америка жакта азыр эрте. Мен 24-төмүн. Азыр үйлөнсөм аябай, мен турмушка чыксам азыр аябай эрте болмок Америка жакта. Ошон үчүн атам албетте сарсана болуп атат бир аз. Бизде тескерисинче 24 жашта турмушка чыга элек болсо кеч деп ойлошу мүмкүн да. Ооба, Америка жакта наоборот, азыр турмушка чыксам
Anne elinde poyça. Niye önce yerde çıkıp gittin hep patrım olsun? Yine yerde çıkarsın. ben işte yatağım. Oşun hep boylaydı için hele. Eşi oşu o stereotipte buluşun gerek de. İyi. Siz Amerika'da stereotipte buluşunuz gerek. Traitas. Beşi. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Akça beresin mi? Her bir yolu Mingsom. Mingsom? Mingsom o var. Cengin Sayın. Ne? Davay. Dağ bir yolu. Tü. Ayaka. Asmanga. Kança. Cetti. Bir. Eki. Üç. Tört. Beş. Altı. Cetti. Davay Mingsom. Kalabesin.